Саламатсызбы, урматтуу биздин медиа кыздар катышуучулары, IT бөлүгүнө кош келиңиздер. Менин атым Айдай. Менин атым Динара. Анан бүгүн биз болсо ошо IT тармак жөнүндө сүйлөшөбүз. Салам достор, менин атым Динара Руслан. Мен Codify IT компаниясынын негиздөөчүсү жана директору болуп иштейм. Жана IT ассоциациянын төрайымы болуп. Анан бүгүн биз Айдай экөөбүз медиа кыздар проектине кантип IT-ге келгенибизди, канча IT компанияны ачканыбыз жөнүндө сүйлөшөбүз. Анан эң биринчи суроо Айдайга, бул кантип сен биринчи жолу ушу IT тармагына келип, эмне үчүн ушу IT тармагында иштейин деп чечтиң эле? Рахмат суроого. Биринчиден кичине өзүм жөнүндө маалымат айтып кетейин. Акыркы 3-4 жылдын ичинде ушу техникалык билим тармагында иштеп турам. Координатор катары иштеп, тренер катары иштеп, анан ушу техникалык билимди жаш муундардын арасында кандай айтсам кызыгын ушу тармакка алып келейин деп ушундай проекттерде иштеп жүрөм. Анан негизи IT сферага мен 11-нчи класста кызыгып баштадым деп айтсам болот. 11-нчи классты бүтүп атканда ошо кесип тандоо аябай кыйын болуп турган. Анан ошол кезде менин мамам айтып калды. Билайн, Мегаком деген компаниялар бар, аябай жакшы, аябай жакшы төлөйт болуш керек. Биринчиден анан атенеске акчаымды айтып алар ошо мындай, мен өзүм деле ойлогон эмесмин да, ушундай телекоммуникационный компания кызыкчу деле эмес, мен кичинекей эсимен котормочу болгум келчү да англис тилинен. Бирок ошого карабастан ушу перспективдүү кесип окшойт деп политехке баргам. Политехке өзүмдүн талонумду тапшырып, ошо Кыргыз мамлекеттик техникалык университетин 2015 жылы аяктагам. Телекоммуникация менен. Телематика деген кесип. Найс. Анан кантип ушу робототехниканын федерациясын ушунча мындай курууга ой келди? Эмнеге дегенде бир 4-5 жыл мурун эле робототехника эмне экенин эч ким деле билчү эмес. Анан мен деле өзүм робототехника жөнүндө бир экиши угуп калгам, мындай көрүп угуп калганыма. Эмне үчүн ушу робототехника менен иштейин деп жаштыңар? Мен ушу университетти аяктагандан кийин кесиптешим ошо университетте иштеп калдым бир жыл иштеп, анан ошо кесиптешим экөөбүз ушундай идея келди. Эмне үчүн азыр ошо электротехниканы эч ким үйрөтпөйт, ушунда курстар жок деп, чын эле бирок карасак азыр ниша деп айтып коет эмеспи, ошол ниша бош болчу. Анан ошол убакыттан баштап биз анда робототехника деген сөз жок болчу, биз электротехникадан баштаганбыз. Ошо студенттерге курс даярдап, ошо электротехниканы үйрөтүп баштаганбыз. Андан кийин уже 2018 жылы мен ошо робототехника студиясына ушу кесиптешим менен кайра иштеп калдык. Анан ошол убакыттан бери биз ар кандай соревнованияларга катышып калдык. Балдар ушундай ийгиликтерди көрсөтүп баштады. Ошонун баштап эле биз ойлоп калдык, эмне үчүн ушу башка өлкөлөрдө федерациялар бар экен, Кыргызстанда жок, Кыргызстанда дагы робототехниканы өнүктүрүш керек деп ошол ой менен ачканбыз. Мен деген өзүм эсимде эле, мен да университетке барганда ошо электротехника деген сөздү укканда инженер деп ойлочумун да, бул электротехник бир мындай сары комбинезонду кийип алып заводдо иштейт болуш керек деп. Ушу электротехниканы үйрөтүп атканда көбүнчө балдар келчү беле же кыздар болчу, же мындай аралаш эле болчу эле? Негизи ушу көбүнчө элдер ойлойт, мисалы ушу техникалык университетте көбүнчө эркек балдар деп. Биздин группада 3-4 эле эркек бала болчу, калган баары кыздар болчу. Ошого карабастан кыздар негизи кесипти тандаганда өзүн мындай токтотпош керек да, бул эркектерге ылайыктуу кесип деп ошондой ойлор болбош керек. Жакшы. Да. Эми мен аябай кызыгып турам. Мен суроолорду берейин. Биринчиден ошо IT тармагына кантип келдиңер?
Мен деген 9-шы класстан кейін дизайнер болом деп атайын школадан кеткен болчумун. Анан это дизайнер одежда болом деп. Анан 9-дан кейін биз мамам папам анан байкер менен спорт этип бүт жай бою алар деген дизайнер одежда бул жакшы профессия эмес деп анан биз спорт дедлайн бар өтүп кетти. Анан ушу политехнический колледж бар болчу ушу муктун алдында. Ошол жака тапшырып, анан ошол жакта мен ушу как раз энергетика факультетине түшүп калдым. Физика математический уклон менен бир жылдын ичинде эки классты бүтүрдүм, 11-ди бүтүрүп. Анан мен жакшы окуган үчүн ошол эле жерден мага бюджет кеп мындай калганга биринчи курска энергетика факультетинен мындай айтып калышты. Натыне менен сүйлөшүп ошол жакта калып калдым. Эки жыл ал жакта ушу мындай физика математический уклон менен инженерияны окуп, анан үчүнчү курста МУКка именно программирование аналитика факультетине өтүп, анан төртүнчү курста уже IT тармагында мындай волонтер этип ISIP деген студенттик проект бар болчу. Ошол жакта биз эң биринчи ушу Бишкекте Wi-Fi мындай бесплатный Wi-Fi киргизебиз деп проектибиз болгон болчу, бирок ал 2009-2010 жылы болчу, ошон үчүн эч кандай Wi-Fi киргизе алган жокпуз ал убакта. Бирок ошол проект менен мен ушундай ойлор басып баштадым, мен деген IT тармагында иштей алат экенмин. Бул деген жөн эле программирование же заводдогу инженер эмес, бирок мындай интересный аябай профессия экенин, мындай бир нерсени с нуля создавать этип, ошону мага аябай жакты. Ошондон бери уже канча жыл болуп калды, бир 10 жылдан ашып калды IT тармагында иштеп жүрөм. Америкада, Кыргызстанда жана башка чет өлкөлөрдө ушу ар кайсы проекттер жасап. Негизи көнүп көп эле айтып калат кыздарга IT бул кыйын болуп калышы мүмкүн. Вообще ушул тармакта силердин жумуштарда кыйынчылыктар болдубу эле? Кандай кыйынчылыктар менен ошо кездештиңер? Эң биринчи кыйынчылык бул университетте болдум. Эмне дегенде мен деген ушу университетке мына программирование окуп баштаганда мен көп одногруппниктерим алар дегенде ушуна физика математический мектептен келген балдар кыздар болчу, көбүнчөсү балдар болчу. Анан менин группамда бир 2-3 эле кыз бар болчу. Анан ошо балдардын арасынан баары тең үйүндө компьютер бар болчу, ата энеси уже инженер болуп иштечү. Мен ал убакта үйүндө даже компьютер же лаптоп жок болчу, ошон үчүн мен мындай өзүмдү аябай мындай жаман сезчүмүн да, мен ушу инженер боло албайм, программист боло албайм деп. Ошол эле эң биринчи мага мындай кыйынчылык болду, өзүм менен өзүм мындай уверенностим жок болчу да. Анан кийин экинчи кыйынчылык бул мен окуумду бүткөндөн кийин ал убакта көп IT компаниялар жок болчу, бул 2011-11 жылы. Азыр болсо IT компанияда ар бир шакта эле толтур IT компаниялар бар, бирок мен 10 жыл мурун бүтүп атканда андай IT компаниялар жок болчу. Ошон үчүн мен эми ким болуп иштейм деп өзүмдү мындай тапканга көп убакыт өттү. Андан кийин уже IT тармагында иштеп калгандан кийин мындай андай деле кыйынчылыктар болгон жок. Эмнеге дегенде мен кичине программист болуп да иштедим, анан системный аналитик, проектный менеджмент. Андан кийин көбүнчө карьерамды эмне проектный менеджер болуп иштедим, IT проектный менеджер. Анан ушу IT компанияларда даже топ менеджмент болуп мына директор позицияга чейин жеттим. Эң биринчи ушу биздин компаниябызда топ менеджментте мен кыздардан эң биринчи мен болгом. Ошон үчүн бул мындай профессия киргенден кийин, IT компания киргенден кийин биз айтабыз, мындай сен кызыңбы баласыңбы айырмасы жок, главное өзүңдүн мындай жумушуңду билсең, өзүңдүн проекттериңди кандай кыларыңды билсең, ошол эле маанилүү болот да. Ошо аябай кызыктуу экен. Бул жакта суроолор уже келип атат. Биз ушу суроолорго өтсөк болотго дейм. Эң биринчи суроо бул орусча экен, ошондой эле окуй берейин. Существует представление, что образование, опыт в сфере IT является гарантией трудоустройства высокого заработка. Мне кажется, что есть представление, что это обобщенное. Что вы думаете по этому поводу, если исходить из вашего опыта и вашего ощущения рынка труда? Это мне, да, наверное, вопрос? Я так понимаю. Хорошо. Следующий уже вам. Хорошо. Так, уже биринчи суроо бул деген IT компанияларга
Азыр, мында көлі адамдар айтып отшат, сүйлі отшат, анан бұл айтен үйренсең сразу жұмышта олады, анан ақчасы көп төлөйт деп. Бұл деген жартысы чынды айтылам, жартысы мындай кішіне аңкан кіше exaggerated деп бұл. Мен зән қақыт, анан қырысша қот отырымға деп білмейм, бірақ біріншіден азыр чын әлі көп IT компаниялар бар, Қырғызстанда және дүйнө жүзінде чөтөлкөлөрдө. Экинчиден ал IT компанияларда көп позициялар ачық. Бирок ал компанияларга абдан мындай опыты мындай жакшы бир жок дегенде эле 2-3 жыл опыты бар адамдар иштешет да. Ошон үчүн сиз деген мындай жаңы эле окууну бүтүп анан мен деген сразу жакшы жумуш таба алам, анан ал жумуштан мага сразу эле 2-3 миң доллар төлөп баштайт деп ойлосоңуз, бул андай эмес, бул чын эмес. Эмнеге дегенде эң биринчиден мындай башка индустрияларда эле ошол сиз деген интерншип алып мындай эң биринчи мындай жуниор позициядан башташыңыз керек. Андан кийин анан бир-эки жылдан кийин жакшы IT специалист болгондон кийин ошондо гана сиз деген мындай уже чет өлкөлөргө иштеп же чоң-чоң проект компанияларга иштеп дегенде уже жакшы мындай зарплата аласыңар. Эң жакшы тарабы бул деген сиздин чын эле возрастыңызды карабайт, сиз баласыңбы, кызсыңбы, там кетең кандай, аны эч нерсесин карабайт. Эмнеге дегенде IT'де бул же сен проектти кыла аласың, же кыла албайсың. Ошол эле да. Ошон үчүн IT'ге барыңыз келсе, аны карап эле бара бериңиз. Эмнеге дегенде мен ушу бир суроо мага бир кыз сураган бир конференцияда аутсада школьниктерге айтып атканда 10 жыл мурун ушу юрист болгула, анан финансист, анан банкир болгула деп айтчу, азыр болсо бүт юристтер жумуш таба албай жүрүшөт деп. Анан мен айтып кетерим, бул сиз деген Кыргызстан юриспруденциясын окусаңыз Кыргызстанда эле иштей аласыңар. Если сиз деген IT'ни окусаңыз, сиз дүйнө жүзүндө IT тармагында иштей аласыңар. Ошол мындай чоң айырмасы ошол болот да. Мен кошуп кетким келет бул суроого. Азыр чын эле ушу IT тармагы аябай популярдуу болуп атат. Анан баары эле IT'ге барыш керек, IT-шник болом деп ушинтип аябай эмечет, кызыгышат. Анан бирок эрлерге мындай кандай мисалы ата энелер да сен мына программист болбойсуңбу, программисттер көп акча табат экен деп ушинтип айтышат. Бирок программист бул жумуш баарына да ылайыктуу болбойт да негизи. Бул биринчи өзүңө жагыш керек. Ушу сен программисттин мисалы курска барып көрсөң болот, программировать этип көрсөң болот. Анан эгерде сага чын эле ушу кесип жакса, анда ошо кесипти тандаш керек. Бирок ошо программисттен тышкары да андан башка кызыктуу кесиптер да бар да. Азыр ушундай аябай волна болуп атат, баары эле айтишник болосуз атышат. Бирок ошо биринчиден ошо чыныгы жүрөгүң менен тандашың керек. Бирок менин оюмча бул жакшы. Эмнеге дегенде 10 жыл мурун 4-15 жыл мурун мен IT окуп атканда элдин баары там мен IT программистке окуйм десем бул эмне деп айтышып, инженер болосуңбу, заводдо иштейсиңби, азыр болсо мындай IT десең мындай кичине элдер тиги макбук менен тиги наушник кийип алып тиги копшопто иштеген элдердине представлять этип да. Менин убагымда болсо бул деген заводдогу бир комбинезонду кийип алып бир станокто иштеген кишилерди представлять этчү. Сизге бир суроо бар экен, мен азыр окуп берейин. Хочу задать вопрос Айдане. Айдане, скажите, пожалуйста, почему вам интересно именно IT и обязательно ли прям знать компьютер? Вместо Айданы я отвечу, может, меня зовут Айдай. Чоң рахмат сурого. Неизи бул IT тармагы эмне үчүн мага кызыктуу, анан компьютерди билиш керекпи деген суроо бар экен. Негизи IT тармак эмне үчүн кызыктуу? Бул тармакта ар кандай сфераларда иштесең болот. Мисалы бир проект мисалы энергетика жакта болушу мүмкүн, бир проект банк жөнүндө болушу мүмкүн, бир проект мисалы билим менен туташкан проект болушу мүмкүн. Ошон үчүн IT тармагы силерге ушундай кандай десем чоң обширный мир. Көп нерсени өзүңөрө кызыктуу тапсаңар болот. Андан тышкары мен айтып кеткендей эле IT тармагында ар кандай кесиптер бар. Мисалы силер сүрөт тартканды жакшы көрсөңөр, силер дизайнер болуп иштесеңер болот. Эгерде силер көп мындай жазып ар кандай требованиялар жазып анан ушу элдер менен сүйлөшүңөр келип ошондой
сильные качества деп айтсам болот. Силер манда проектный менеджер болуп иштесеңер болот. Ошон үчүн айтет романда мен ойлойм ар бир адиске ылайыктуу өзүнө жаккан кесип табылышы мүмкүн. Анан экинчи суроо компьютерди билиш керекпи? Билбеш керекпи? Эми негизи компьютер менен кантип колдонуу бул азыр айти тарманында эмес бүт бар эле билиш керек. Азыр компьютерсиз эчтеке жаза албай калдык. Бул бизден инструмент деп айтсак болот. Бирок эми прям компьютердин ичинде эмне кандай микроконтроллерлер бар, анын баарын эми өзүңөргө кызыктуу болсо билсеңер болот. Кызыктуу болбосо эми ал инструмент катары эле көрүп, ошо кантип иштесе болот, кандай программаларды, ошол негизгиси кандай программалар менен кантип иштесе болот, ушу негизги максатта ушу IT тарманда. Так, кийинки суроолор мага окшойт, э? Эгерде сиз IT специалист катары ийгиликтүү карьеранын формуласын түзө турган болсоңуз, анда сиз ага кандай компоненттерди кошмоксуз? Билим, жөндөмдүүлүктөр, жеке сапаттар, тышкы факторлор жана башка нерселерди кошсоңор болот. Эң биринчиден менин оюмча бул эме деп коет мындай желание. Сизде мындай өзүңүздүн немесеңиз болуш керек да, мен ушу мындай IT специалист болом же программист болом деген өзүңөрдүн мындай ичиңерде ушундай бир күйгөн желание болбосо, бирөө айткан үчүн ошол IT специалист же программист болгону барсаңыз, бул деген мындай жаман эле болуп калат да. Экинчиден бул дисциплина. Эмнеге дегенде мен мурда айтчумун мотивация деп, бирок азыр мындай бир 10 жылдан бери иштеп калгандан кийин IT-де мен азыр түшүнүп атам, бул мотивация деген ар бир кишинин өзүнүкү болуш керек. Ошон үчүн мен азыр мотивациянын ордуна дисциплина деп айтам. Эмнеге дегенде IT специалист болуу үчүн сиз деген күнүгө жаңы мындай маалыматтарды алып, жаңы нерселерди үйрөнүп турушуңуз керек. Эмнеге дегенде даже университетке барып 4 жыл программирование окугандан кийин ал дегенде сразу программист болуп калбайсыңар. Сиз деген интерншипке барышыңыз керек, анан дайыма үйрөнүп туруш керек. Эмнеге дегенде IT тармагы жана медицина ар бир 3-6 айдан кийин өзгөрүлүп турат. Сиз бир эле жолу бир язык программированияны үйрөнүп алып, андан кийин мен кыйын программист деп ойлосоңуз, бул андай эмес. Ошон үчүн экинчиден бул дисциплина. Үчүнчүдөн менин оюмча бул деген именно орусча мындай кыргызчасын кантип которорун билбейм, бул открытость к новым знаниям. Это мындай истеген өзүңүз эметиңиз турушуңуз керек да, ошол профессияңыз же проекттериңиз же мындай ар кайсы бир нерсени үйрөнөм дегенде ошол сизге жагыш керек. Эмнеге дегенде мен көп адамдарды, особенно азыр жаштар мындай балдар кыздарды билем, ушу ой бул модно классно, анан ата энем айтты, анан көп акча деп профессияга келип алып, анан мындай 2-3 жылга жетпей эле уже мындай мы это называем сгорает да, мындай күйүп кетишет да, анан өзүнүн иштегиси да келбей калат. Анан эмнеге дегенде бул IT бул интеллектуальная работа. Сиз дегенде кирпичтерди ложить этпейсиз да, ошон үчүн если сиз мындай өзүңүзгө креативдетти интеллектуально иштештей албасаңыз, бул абдан кыйын болот. Ошон үчүн бул биринчи өзүңүздүн мен ушуну кылам деген ой болуш керек. Экинчиден дисциплина. Үчүнчүдөн дайыма мындай көп жаңы маалыматтарды үйрөнүп туруш керек. Ошол 3 компонент менен в принципе любой проектте, любой компанияда, любой өлкөдө сиз деген мындай жумуш табасыңар деп ойлойм. Мен оюмча. Бул жерде аябай бир кызыктуу суроо бар экен, ошону бергим келип турат. Экөөбүзгө бериптир. Помните ли вы свой первый отказ после интервью? Интервьюдан кийин ошо силер жумушка силерди албай койгон ошо биринчи жолу ошо кандай болду эле? Кайсы компания? Атын же айтпай эле койсоңор болгон. Мен деген биринчи компания ким отказ бергенин айта албайм, эмнеге дегенде азыр эстей албайм. Бирок эң мындай запоминающий отказды айтып бере алам. Мен деген 2014 жылы магистратурада Америкада окуп аткам, Калифорнияда. Атайын Management of Information System деп коет. Анан ошол жакта интерншип иштеп атып, мен деген мага бирөө айтып калды, ушу Google-да именно технический суппортто системный аналитикпи же IT проект менеджер деген бир позиция ачылды, ошого тапшырып көрдү, айтып калышты.
мен ушу катапшырып көрдүм, анан биринчи мындай тесттен өттүм, анан экинчи интервьюсунан өттүм, анан үчүнчү телефонду интервьюсунан өттүм, анан эң акыркы мындай төртүнчү степ эки кандидатты офиске чакырдым. Бул ушу Монтевидеодогу Google'дун офисине барып, эми өзүңөр ойлоп көрсөңөр болот, Кыргызстандан келген мен анда канча жашта элем. 22-23-те ушунчунда болчумун. Анан Google'дун могул жанагы немесине келип офисине интервьюсуна кирип, анан мен интервью кылган менеджерим ушу оказывается өзүнүн командасын иштетип атыптыр. Индиядан келген ушу специалист болчу экен. Анан эки кандидатты тандаптыр, мен анан дагы кыргыз болчу. Анын атын до сих пор эме билем, Прията деген. Ал дагы Индиядан болчу да. Анан мага көп мындай суроолорду берди, ар кандай тесттерди берди, баарын өтүп бүткөндөн кийин анан эки күндөн кийин мага жооп беришти, ушул жок сен өтпөй, ушул башка кыз өттү деп. Анан мен көп жыл ойлочумун, бул деген эң менин мындай чоң мындай фейлер деп коет да. То что сен ушу ушунча жыл окуп иштеп жүрүп, ушул бир какой то немеге өтө албай койдуң депчи. Какой-то Google да. Анан ушул мындай чынды айтып айтканда мен көп жыл ойлочумун да, бул деген ушу мен деген анын нациясы болгон үчүн алган жок депчи. Анан кийинчерээк ойлоп көрсөм, мен чынында ал профессияга, ошол жумушка возможно мен чынында мындай жакшы киши болмок эмесмин. Эмнеге дегенде мен мындай больше мындай проектный продукт менеджментти жакшы көрөм да, не технический суппорт отуруп мындай сага бир документти берсе ошону изилдеп ошону жазып отуруп тургандан көрө мага көбүрөөк мындай креативдүү бир нерсе жагат да. Анан кийинчерээк бир уже 3-4 жылдан кийин мен кийин ошону карап ойлогондо мен ошондо ойлоп баштадым, бул мен деген ал нация эмес же дагы башка нерсе эмес эле. Мындай чындыгында караганда мен ал жумушка мындай жакшы фит деп коет да, ошол мага жакшы эмес эле болмок деп ойлойм азыр, бирок билбейм, ким билет. Ошон үчүн мен мындай биринчини эсимде жок, бирок ушуну мен эң чоң мындай мага болезненный болгонун эстеп калдым да. Меники биринчи аптасы эсимде. Мен анда мындай жаш специалист болчумун, бирок ошо өзүмдү издеп мындай бир улуу сонун бир команда барын келип атканда ошо өзүм сфера продажда иштеп жүрчүмүн, бирок ал тармак мага көп жакчу эмес да. Мага ошо көбүнчө ар кандай ушу бир проектте иштегим келчү, ушу аябай жакшы команда менен иштегим келчү. Анан интервьюга келдим. Анда деле мен мындай билчү эмесмин, интервьюга даярданып келиш керек да, аны эч ким айтпайт да. Бизде университет аны үйрөтпөйт да. Резюмени билебиз, составлять этиш керек, аны даярдап бердим. Андан кийин болсо интервьюга келгенде эле бир нече суроолордон кийин эле 5 жылдын ичинде өзүңдү каякта көрөсүң деп сурап калды. Анан мен ошо даярданган деле эмес, мен ойлогон деле эмесмин 5 жылдын ичинде өзүмдү каякта көрөм деп. Анан ошондо аябай жооп бере албай койдум да. Өзүм мындай түшүнүп атам азыр болсо, мына мен мындай компанияда иштегим келет, анан мындай аябай прогрессивдүү специалист болгум келет деп айтсам болот деп, бирок өзүм ичимен түшүнүп атам, что мен өзүм ушул суроого жоопту билбейм. Анан өлө мындай жаман болуп кеттим. Анан интервью алып аткан киши өзү көрдү мен жаман болуп кеткенимдичи. Анан боору ооруп кетти окшойт, айтты да, сен үйгө бар азыр, ак кагазды ал, анан ушу 5 жылдын ичинде өзүңдү каякта көрөсүң, ошону мындай ойлон, бул сага керектүү нерсе, мен өзүмөн ушундай сага совет берип атам деп. Үйгө келип алып аябай капалангам, 2 күн ичинде ыйлап, өзүм 5 жылдын ичинде каякка барарымды билбейт экенмин, мен ушуну кантип билбейм. Анан же өзүмө суроолорду берсем да жооп таба албай аттым, аябай мындай болезненно воспринимать эткем ошол убакытта. Азыр болсо убакыт өткөн сайын сен түшүнөт экенсиң ал туура экен. 20 жашыңда сен аны түшүнбөйсүң, бирок 20-дан уже мындай өтүп бараткандан кийин сен өзүңдүн жашооңду 5 жылга 10 жылга пландаштырып калат экенсиң. Бул негизи башкаларга да совет болуп калышы мүмкүн да. Негизи интервьюда ушундай суроолорду көп эле берет. Азыр жооп даяр, пландар көп. Ошо ошондой болгон. Бияктан мен көрүп атам дагы көп суроолор бар экен.
Без дага бир көзүн окуп кетелик. Мындай кыска-кыска дагы бир суроодон. Анан калган суроолор болсо, биз деген эсе жооп мындай дагы деле кызыктуу болсо, мен Instagram'ın организаторлары эсе жазып койсоңор, тиги Zoom'га эле кактан суроо берип атканга, ошол жака мага личный сообщенияга жазып берсеңер, анан мен ошол жактан жооп берип коём. Так, давайте выберем какой-нибудь интересный вопрос. Ну, я вот вижу вопрос насчет после 9 или 11 класса можно поступить в университет IT-программирования и после какого класса рекомендуете поступать? Мен оймча бул азыркы уакытта бул менин бир жеке оюм. 11 классты бир 11 жыл мектепте окуган кереги жок. Эмне дегенде сиз 9 жыл так эле мектепте окуйсуңар. 10-11 класс көп деле мындай сизге мындай знанияларды бербейт. Ошон үчүн если возможность бар болсо 9 класстан кийин колледждер бар. Атайын, и причем азыр специально политехнический колледждер бар. Сразу после 9 класса 10-11 классты бир жылдын ичинде бүтүп, жана бир профессия алганга. Ошон үчүн сиз деген 9-дан кийин дагы 2 жыл бир колледжде окуп эле, уже сразу иштеп баштасаңар болот, IT-специалист болуп. Анан самый главный мындай ушу IT-нин эмнеси жакшы, эмне дегенде мындай сен жашыңды сурабайт, дипломуңду сурабайт. Ушу мен канча интервью өткөрдүм башымдан Зенсовко, мен көптөгөн IT специалисттерди интервью кылдым, Codify мен өзүм компаниямда. Мен бир да жолу ушу дипломду сурап көргөн эмесмин. Эмне дегенде мага диплом кереги жок. Эмне дегенде мага билими мындай важный да. Анан бул биринчиден, экинчиден бул диплом деген сизге ошол знанияны гарантирует этпейт. Анан мен билем университетке кантип көбүнчө балдар кыздар барып окуган мен бир жетип 60-70% ушу менин одногруппниктерим жөн эле келип кетишчү университетке жөн эле эч нерсени үйрөнбөй. Ошон үчүн азыркы убакта если IT-ге окуйм десеңер 11 класс окуп эле 9-дан кийин кетиберсеңер болот. 11 классты уже бүтүп атсаңар анда уже мындай короткий программаларды үйрөнүп уже 1-2 курстан кийин иш иштеп баштасаңар болот. Мен да бир суроо тындолдум. Как менялось ваше мировоззрение с каждым годом работы в IT-сфере, дейт? Жыл өткөн сайын ушу IT-сфера сенин көз карашыңар кандай өзгөрүлдү, дейт? Биринчиден эми мен ушу IT-сферада обширно айтсак IT-сферада иштедим, бирок ушу көбүнчө билим тармагына жакыныраак болгон. Азыркы убакытта ушу IT-сферада аябай өзүм мурдакыдан да көбүрөөк кызыгып турам. Анан азыр мен ушу көргөн жакшы нерселер ушу IT-сферада. Мисалы, силер специалист катары бир мисалы мамлекеттик бир жумушта иштесеңер, силер мындай горизонтально аябай көп, вертикально точнее, көп жылдан кийин силер ушу бир руководящий жумушка келсеңер болот да, позицияга. IT-сферада мунун баары бат аябай өтөт да. Анан тышкары IT-сферада бир гана вертикально эмес, горизонтально да өсүңөр болот да. Мисалы ошо башка бир тармактарга, мисалы project management менен баштадыңар, андан кийин product management үйрөнсөңөр болот, ошол тармакка кетсеңер болот. Ушундай аябай кызыктуу бул ошо азыркы убакытка мен өзүм ушуну өзүмө мындай галочка кылып койдум. Андан тышкары Дин айтып кеткендей эле IT-сферада канча жаштасың, национальность, гендер, эчтекеге карабайт. Биринчиден силер специалистсиңер. Анан азыркы убакытта биз көрүп атабыз, көбүнчө удаленно иштеп атышат элдер үйүнөн. IT-сферада иштесең аябай деле кыйынчылыктар жок да, ушу үйүңөн деле иштесең болот. Бул негизи суроо аябай аялдарга жакшы деп ойлойм, анткени аялдар декретке кетет, балдарын карашат. Анан ушу бат эле декреттин убагында эле 1-2 айдан кийин иштеп баштаса болот. Анан тышкарыда көп преимуществолор бар. Ошо бирок ошо жылдан-жылдан дагы жаңы специалисттер пайда болуп атат. Мындан тышкары дагы көп пайда болот. Ошон үчүн бул тармак аябай мындай чоң, анан кызыктуу деп айтсам болот. Уже вакыт жок калды да, дагы бир суроого. Еще бир мүнөт. Бул жакта бир суроо бар экен, мага абдан жакты. Что вы обычно делаете, когда понимаете, что не успеваете что-то сделать? То есть слишком много задач.
Бұл дегенімдай маған ең көп сұрау береді ұшыл жөнді мне дегенде мен өзімдің екі жеке компаниям бар Codify Lab жана Codify CRM анан еші IT ассоциацияда председатель болып іштейм жана азыркы уақытта мемлекеттің еші премьер-министрге на общественных началах это адвайзер болып іштейм анан ошолордун арасында чынында көп проекттер болгондо мындай башың айланып баштайт анан кээбирлерине жетишпей баштайсың. А мен ошо недавно эле өзүмдүн командама тренинг кылдым. Неге дегенде у меня мындай көп мындай байкайында менин командам мындай эртең менен жумушка келгенде көп жумуш болгон үчүн алар мындай прокрастинировать башташты да кайсынсын жашаарын билбей. Ошон үчүн мен атайын аларга атайын мындай квадратик кылып туруп өлтүрүп анан бул жагы орусча болуп калат тилекке каршы. Есть такое понятие, как важное и срочное и важное и несрочное. Это вот как бы первая половина такой. Что важно. Есть неважное срочное и неважное и несрочное. Так вот, все ваши задачи должны делиться на важные и на неважные. И вы всегда должны день начинать с утра, это с важных и срочных задач, потом важных несрочных задач, и только если у вас вдруг есть время, вы делаете срочные, но неважные. Неважные и несрочные задачи вы просто не делаете. И вот это очень классное такое, это то, что день нужно начинать всегда с важных, срочных. Неделю нужно начинать всегда важных, срочных. Месяц нужно начинать с важных, срочных. И год нужно начинать так. И тогда, в принципе, вы до после обеда уже закрываете все важные задачи. И если вдруг у вас есть желание или время, вы делаете такие, ну, чуть-чуть такие неважные вещи. И у вас всегда основные проекты будут, ну, в хорошем состоянии. Это вот, наверное, последний совет. Всем спасибо за внимание. Ой, на крыльском. Организаторлорго чоң рахмат. Жана угуп аткан кыздарга ушу калган суроолоруңарды мен Инстаграмды жазып коюшат организаторлор. Ошо жака жазып берсеңер, аны жооп берем. Катышканыңыздарга рахмат, чакырганыңарга рахмат. Барыңарга келек. Кыздар, дерзайте.